Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары жана көрөрмандары, жалпыңыздарга салам, туугандар. Бүгүн 2021 жылдын канчанчы февралы? 21 февраль күнү. Күнгө базар күн, дем алыш бүгүн. Бүгүн Ош шаарында ала булут, жамгыр себелеп турат. Сааттан бери майдалап жаап атат жамгыр. Ош шаарында абал ушундай. Биз бүгүн азыр Ош Жапалак унаа базарына кетип атабыз. «Базар баасы» YouTube каналы бүгүн машиналардын бааларын чыгарып бергени кетип атат, туугандар. Сиздерге кандай машиналар кызык болуп атат? Машина алайын деп жатсаңыз же сатайын деп жатсаңыздар, машиналардын бааларын билгиңиздер келип турса, комментарийге жазып коюңуздар. Мына машинанын баасын билип бергиле же болбосо, кыскасы, машина боюнча суроолоруңуздар болсо, бизге тез аранын ичинде комментарийге жазыңыздар. Сиздер айткан машиналардын бааларын, характерлерин, ояк бияктарын баардыгын билип бергенге аракет кылабыз. Бүгүн машина арзан болуп атабы же кымбат болуп атабы, ошолордун баардыгын билип беребиз. Бирок машина базар кыйла арзандады деп атышат да. Машина кыйла туруп калды, аларман жок деп атышат. Калппы, чынбы, азыр барып сиздерге видео түрүндө кылып чыгарып беребиз, туугандар. Сиздер биздин каналга кошула элек болсоңуздар, видеонун астында «Подписаться» кнопкасы бар, кызыл. Ошону басып, кошулуп, бизден алыстабай туруңуздар. Саналуу убакыттардан соң биз сиздерге машиналар боюнча видео чыгарабыз.